жылы албетте тиешелүү акча каражаты бөлүнсүн. Жаратылыш кырсыгынан толук кыйраган Баткен областына Кадамжай районундагы Учкун, Таштөбө, Кызылкоргон, Баткен районунун Булак башы мектептеринде окутууну кыш мезгилинде үзгүлтүксүз жүргүзүү үчүн кечиктирилгис чараларды көрсүн. Мен ойлойм, Канат Жалилович айыл өкмөттөрү менен биргелешип бир мектепке ылайык мекемелерди таап, балдарды окутса болот деп ойлойм да. Ал эми Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу жана кесепеттерин жою боюнча атайын эсеп жөнүндөгү 2007 жылы 23 октябрындагы номери 509 токтомуна ылайык каралган акча каражатынын суммасын 200 миллион сомго чейин көбөйтүү боюнча маселесин, ошондой эле өзгөчө кырдаалдардын министрдин материалдык техникалык базасын чыңдоо, атайын инженердик техникаларды сатып алуу үчүн кошумча каражаттарды бөлүүнү карасын. Республиканын калктуу конуштарында турак жай фондун сактап калуу максатында жер астындагы суулардын деңгээлин төмөндөтүү, жээктерди бекемдөө жана селден коргоо курамаларын калыбына келтирүү, коллектордук, дренаждык тармактарды калыбына келтирүү жана тазалоо боюнча чараларды көрсүн. Калкты жана аймактарды өзгөчө кырдаалдардан коргоо боюнча иштерди күчөтсүн. Турак жайга милдеттүү камсыздандырууну киргизүү жөнүндө маселени карасын. Жергиликтүү мамлекеттик администрациялардын өзүн өзү башкаруу органдарынын турак үйлөрдү жана социалдык объектилерди курууга коопсуз аймактардан жер участокторун бөлүп берүүнү тиешелүү мамлекеттик органдар менен макулдашуу боюнча жүргүзүүгө милдеттендирилсин. Үчүнчү, төртүнчү ушул пунктта могу сөздөрдү дагы кошуп койдук. Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу архитектура жана курулуш мамлекеттик агенттиги, жергиликтүү өзүн өзү башкаруу жана жергиликтүү мамлекеттик администрациялар менен биргелешип, үйлөрдү көчүрүү үчүн аныкталган калктуу конуштарды башкы пландарын иштеп чыксын. Чынында эле айрыкча жер көчкү тоборундагы үйлөрдү өз убагында көчүрүп алсак, бул жакшы болмок. Турак үйлөрдү, социалдык объектилерди куруунун сапатын көзөмөлдөөнү күчөтсүн. Ушул токтомдун аткарылышын көзөмөлдөө Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин билим берүү жана транспорт архитектура комитеттерине Жолдошева Пирматовго жүктөлсүн деп. Урматтуу депутаттар, чынында эле өткөндө ошол палаткада окуган балдардын мектептери барып көргөнүбүздө чыныбай куну чууп койсоңуздар кичпейилдикке. Урматтуу депутаттар, мына ошол барсаң мектептерде балдар ручка эмес, үшүгөндөн көк-мөк болуп калтырап отурушат. Эми 21-кылымда ушу балдарыбыз палаткада окуса, бул эмне деген шумдук? Эми болбой кырсык, бирок эми ошол кырсыкты да өз убагында неме кылышыбыз керек да, Эсенгул Касымович. Эми бул быйыл эле болгон кырсыктан эмес да. Бул 3-4 жыл мурун болгон кырсыктан дагы мектептер бар, Эсенгул Касымович. Ошон үчүн урматтуу депутаттар, мына ушул долбоорду силердин алдыңыздарга мына сунуштап атабыз. Рахмат. Баяндаманын кереги жокпу өкмөт тараптан же береби? Кереги жокпу? Суроо барбы? Таблону бергиле. Чек коюлсын деген депутаттар добуш берип коелу. Сиз жазып коем. Мен сиз жазып коюн деп атпайм. Мен жазылгыла деп сизди жазып коем. Ошон үчүн внимательно угуш керек эле да. Өткөн жок, жазыла бериң, өтпөй калды. Жазыла бериң. Иманкожоева Эркингүл Бекбачаевна да. Урматтуу Жылыскан айым, айтыңызчы, бул долбоорду бизге таратылган жок да, биз кандай билебиз? Долбоорду биринчиден бизге таратсаңыздар болмок? Эмне үчүн долбоор таратылган эмес? Долбоор бүт таратылган. Сатындеже. Сатындеже. Токтоңуз, аппарат. Долбоор таркатылганбы? Бүт таркатылып бар. Менин колумда бар мисалы. Барбы? Менде экинчи суроонда. Бар экен, тактап алгыла.
17 Ысык парак көл дейт. областы боюнча жабыркагандардын цифрасы барбы? Жокпу, тактап койгулачы. Барбы? Бизде жок. Караңыздар. Аппарат карап койгула. Бардыгына таратып берилген, биринчиден. Экинчиден, бул жерде Чек коюлсун деген депутаттар бардык республика боюнча каралып атат. Азыр Жабыр эже чек тарткандар. коюлсун деген депутаттар добуш бергиле. Анда добуш бергиле, өзүңөр айтып алып добуш бербей атасыз. Бул маалыматта Азыр бүт шашпаң, итогу чыксын. Жыйынтыгы. Макул 66, каршы 1, калыс жок, бар 67 өттү. Эми жооп бере бериңиз. Бул маалыматта бүт республикадагы жаратылыш кырсыктарынан жапа чеккен үй бүлөлөр жөнүндө маалымат. Бул жерде биз бөлгөн жокпуз, кайсы областтан канча экенин. Мен бир гана Нарын областындагы мисал катары айтып кеттим. 1.900.000 сом банкта турганын. Эми бул жерде эч кимдин деле күнөөсү жок экен, себеби ал жерде үй бүлөлөр керектүү документтерин тастыктай элек экен.